بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу менин мусулман бир туугандарым. Мен сиздерге бир нерсе менен бөлүшкүм келди, бир нерсени сиздер менен бөлүшкүм келди. Ал менин колумдагы кармап турган нерсе. Баардыгыңыздар таң калып атсаңыздар керек, бул эмне депчи. Албетте, урматтуу тууган, бул үтүк. Үтүк, кадимки эле кийимди үтүктөй турган үтүк. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, караңызчы, биздин чоң апаларыбыз, чоң энелерибиз канчалык деңгээлде мээнет кылышкан. Мына ушул үтүктүн ичине көмүрдү, чокту салып, муну кайрадан жабып туруп, биздин чоң энелерибиз чоң аталарыбыздын кийимдерин үтүктөп берип, ушундай кызмат кылган. Ошолор деле бир арыз муңун айтып, мен кыйналып атам, бул жагы болбой калды, эми биз бечара болсок деген сөздөрүн айткан эмес да. Шүгүр кылып, ушуну менен жашап келген. Урматтуу менин эжелерим, айланып кетейин, карындаштарым, жашооңузга шүгүрчүлүк кылыңыз. Не деген гана жашоодо жашап атабыз, не деген үтүктөрдү колдонуп атабыз, не деген кийимдерди кийип, жегендерди жеп атабыз. Бирок ошол аталарыбыз, чоң энелерибиз кылган ибадатты кылбай жатабыз. Андыктан баардыгыбыз тобо кылайлы, кечирим сурайлы, баардыгыбыз жашообузга шүгүр кылып туруп ибадатты кылайлы демекчимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи.